Биз ошол экологияны сактайлы деп жалаң күн чырактарды колдонобуз. Мына мындай күн чырактарды колдонуп, мына ошо күн чырактарды туристтерге кечкисин күйгүзүп берип турабыз. Күндүз, кечке булар өзү заряд алат, кечкисин күйгүзүп алышат. Бул экологиялык таза жана бекер энергия да. Күн энергиясын жакшы пайдаланып атабыз. Былтыртан бери ушундай кичинекей конок үйүн куруп атканбыз. Бул жерде электр энергиясы такыр жок болгондугуна байланыштуу мынтип күн энергиясына өтүп, күн чыракты койдук. Буюрса, бул конок үйдө 24 саат бою электр энергиясы бекер, күндөн. Андан тышкары холодильник иштейт, нан бышырган печка иштейт жана чай кайнаткан чайнегибиз иштейт. Жылытуу системасы да? Жылытуу системасына дагы коллекторлорду колдонсокпу деп атабыз, бирок азырынча ал ишке аша элек. Ак Сай Кыргызстандагы ири жайлоо жана кыш тоо. Ал Теңир тоодогу эң бийик тоо өрөөнү, түндүгүнөн Кытай менен чектешет. Өрөөн деңиз деңгээлинен 2900 метрден 3800гө чейин бийик жайгашкан. Курчаган тоолорунун чокусу 5000 метрге чейин жетет. Өрөөндү курчаган тоолордо жалпы аянты 118 чарчы чакырым келген 58 мөңгү бар. Мына ушундай аймактын экосистемасын сактап калууга ар бир аксайлык кызыктар.